маалыматты деген мисалы эмне болот, дүйнө жүзүндө. Жаңы ишке кирген веб-порталдын башкы бетинде өлкөнүн чет мамлекеттердеги элчиликтердин түзүмдүк бөлүмдөрү, консулдук кызмат департаменттери, ведомствага караштуу уюмдар жана аталган министрликтин Баткен, Жалал-Абад, Ош областарындагы өкүлчүлүктөрдүн жеке веб-сайттары иштеп жатат. Буга чейин биздин чет өлкөлүк мекемелердин көпчүлүгүндө өздөрүнүн веб-порталдары иштечү. Бүгүн мүмкүндө биз анын баардыгын бир системага алып келип бириктирдик дагы бүтүктүү веб-порталы иштей баштады. Бул көп жагынан маалымат коопсуздугун камсыздоо боюнча жана башка бүгүнкү күндөгү технологияларды, санариптик бүгүнкү күндүн заманбап технологияларын колдонууга мүмкүнчүлүк берди. Ошондой эле порталда өлкөнүн дипломатиялык кызматтарынын тышкы саясий иш-чаралары, соода, экономикалык, маданий, гуманитардык кызматташуунун абалы, сыртта жүргөн мекендештердин укуктары, алардын кызыкчылыктарын камсыз кылуу, консулдук кызмат көрсөтүүлөр сыяктуу баардык колдонуучулар үчүн пайдалуу маалыматтар камтылган. Сиздер билгендер, билгендей автоматтык информациялык системалар бар, паспорт, ЗАГС, ушулардын баардыгын биз ушул инфоком ишканасы менен биргеликте бул долбоорду ишке ашырганбыз, бүгүнкү күндө жакшы иштеп жатат. Ошондой эле бул долбоорду дагы ушул ишкана менен ишке ашырууну туура көрдүк. Муну менен катар бирдиктүү веб-порталдын концепциясы бирдиктүү маалымат берүү системага ээ. Мындан улам мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөрдүн ачыктыгын, айкындуулугун жана жеткиликтүүлүгүн камсыз кылуу үчүн бирдиктүү терезе принциби киргизилген. Мурунку сайтка деген салыштырмалуу биз деген көп жакшы деген жаңы артыкчылыктарды киргиздик. Анткени биздин деген жарандар кирип эле толугунан тиешелүү маалыматты деген ала алат да. Чет өлкөдө бизде мына 37 точка биздин бияктагы эме менен кошкондо мекелер менен баарын тең биз деген бир ресурска коштук да. Бүт баары тең бир жерде болот, мунун баары тең Кыргызстандын ичинде. Аталган веб-порталдын жаңы форматта ишке кириши маалымат ресурстарынын корголушун камсыз кылып, каражат ресурстарын үнөмдөйт. Дүйнөлүк медиа айдыңында өлкөнүн таанымалдылыгын жогорулатат. Ал эми жарандар үчүн анын ичинде социалдык тармактар аркылуу жеткиликтүү болгон мобилдик версиясы дагы ишке кирген. Сүйүнэт Агаева, Бакытбек Маматсаев, Пирамида.